Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстан боюнча бүгүнкү күнгө карата эпидемиологиялык абал тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берет. Брифингди түз ободон ЭЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, Бешинчи канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЭЛТРдин Ютуб каналынан, Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство жана биринчи МТРК, ЭЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Здравствуйте, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану расскажет заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Усенбаев Нурболот Тулешевич. Прямой эфир брифинга вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЭЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиа-центры, через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, на радиостанциях Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЭЛТР, а также на страницах в Фейсбуке Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК, ЭЛТР и Биринчи радио. Анда эмесе, Нурболот Төлөшович, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы! Бүгүнкү 20-майга карата статистикалык маалыматка токтоло кетейин. Бир сутка ичинде жалпысынан 12 бейтап ооруканадан айыгып чыкты. Бишкек шаарынан сегиз, Нарын областынан төртөө. Республика боюнча бүгүнкү күндө дарылоо мекемелеринен айыгып чыгып кеткендердин саны ошентип 910 болду. Өткөн суткада республика боюнча лабораториялык тастыктоолор жана контактыларды издөө жумуштары жүргүзүлдү. Бир сутка ичинде 1946 лабораториялык тастыктоо жүргүзүлүп, ошонун ичинен 27 жаңы ушу лабораториялык тастыкталып турган COVID-19 инфекциянын учуру катталып болду, каттоого алынды. Бишкек шаарында төрт, Нарын областында 19 учур болуп атат, Ош областынан эки учур табылды, Чүй областынан бир учур и Ысык Көл областынан бир учуру табылып, бүгүнкү күнү каттоого алып, 27си бүгүнкү күндө биздин дарыкана, дарылоо мекемелерине алынып, дарылана башташты. Ошентип, Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 1207 учурга жетти. Анын ичинде бул Жалал Абад областында 154, Ош областында 197, Ош шаарында 124, Чүй областында 105, Бишкек шаарында 320, Баткен областында 25, Нарын областында 213, Ысык Көл областында 14, Соль Илецтен келгендердин ичинен табылганы 104 жана Санкт Петербургтан келгендердики дагы бүгүнкү күнү 14 учурга жетти. Бүгүнкү күнү стационарда туруп аткан бейтаптардын саны 346, оор абалдагысы 12, бүгүнкү күнгө жандандыруу бөлүмдөрүндө бешөө жатат. Орточо оор абалда турганы 48, канааттандырарлык абалында турганы 286, чыгарылганы 910, каза болгондор 14. Бүгүнкү күндө байланышта болгон, тастыкталган оорулар менен байланышта турган адамдардын саны 6280. Булардын баарына тең ушу медициналык көзөмөл коюлуп, үй карантиндеринде да кармалып турганы бар. Лабораториялык тастыктоо иштери дагы бүгүнкү күнү жүргүзүлүп туруп атат. Обсервация шарттарын колдонуп атабыз, анткени бизге келип аткан четте жүргөн мекендештер мына обсервацияга алынып, ошол жерден лабораториялык тастыктоолор жүргүзөбүз. Бүгүнкү күндө 2175 биздин мекендеш бүгүнкү күнү обсервацияда туруп атат. Булардын лабораториялык тастыктоолор, медициналык көзөмөлдү уюштуруу жана үй карантиндерине кетирүү шарттарынын баары бүгүнкү күнү алгоритм боюнча иштелип жатат. Уважаемые соотечественники, статистическая информация на 20 мая текущего года. За сутки из стационара выписан 12 пациентов, в Бишкеке 8 и в Нарынской области 4. При выписке результаты на коронавирус у всех отрицательные. Всего за время выписано с выздоровлением по стране 910 пациентов. В то же время лабораторные исследования продолжаются, расширяется круг поиска контактировавших лиц. Проведено было 1946 лабораторных тестов, исследований, и из этого числа выявлено 27 новых подтвержденных случаев. В Бишкеке 4 случая, в Нарынской области 19 случаев, в Ошской области 2 случая, в Иссык-Кульской области 1 случай, в Чуйской области 1 случай. Таким образом, в Кыргызстане на сегодня зарегистрировано 1270 подтвержденных случаев инфицирования. Из них в Джалал-Абадской области 154, в Ошской области 197, в городе Ош 124, в Чуйской области 105. Из числа прибывших из Соль-Илецка наших соотечественников 104 положительных результата. Они все были взяты на стационарное лечение. Вот. В Бишкеке 320, из Санкт-Петербурга 14, прибывшие из Санкт-Петербурга наши курсанты, 14 выявлено случаев заражения. В Баткенской области 25 случаев, в Нарынской области 213, в Иссык-Кульской области 14 случаев. На сегодня в стационарах у нас находится 346 пациентов, из которых в тяжелом состоянии на сегодня 12 пациентов, в реанимации пятеро. Средней тяжести 48, в удовлетворительном состоянии 286 пациентов. Умерло 14. Количество контактных лиц, контактировавших с лабораторно подтвержденными случаями, 6280 человек находится под медицинским наблюдением и в домашних карантинах. Проводятся лабораторные исследования, и за ними ведется тщательный медицинский надзор. На обсервации на сегодня находится 2175 человек, за которыми установлено медицинское наблюдение, проводятся обсервационные мероприятия, своим чередом проводятся лабораторные исследования, и на сегодня ситуация по коронавирусу на сегодня под контролем. Все выявленные новые случаи также выявлены в результате расширенного поиска контактировавших лиц. И среди групп риска проводятся тоже скрининговые исследования среди медицинских работников, среди других категорий группы риска и, соответственно, только среди из числа контактных мы находим новые случаи. Из числа вот 27 это выявленные завозные случаи. Вот, из Москвы пятеро прибывших, из Самары один прибывший, с Таджикистана один прибывший. 20 человек из них имели подтвержденный контакт. На сегодня вот ситуация выглядит вот таким образом. Спасибо, Нурболот Тулешович. Давайте же теперь перейдем к вопросам. Первый вопрос. В воскресенье с Москвы прилетел рейс, вышли предварительные анализы и говорят, что уже более 100 зараженных среди них. Можно ли узнать официальную информацию по этому поводу? Здесь я уже об этом говорил, что прибывшие из Соль-Илецка 104 человека выявили заразившихся наших сограждан, и они все помещены в стационар и лечатся. А вот по поводу рейса, который прилетел именно в это воскресенье из Москвы? Вот. Там на сегодня это вот по лабораторной части, это вот то, что есть. И то, что там 100 человек, это не соответствует пока. Перепутали, наверное, с тем, что мы работали чуть раньше днем. Спасибо. Если 25-го начнет работать общественный транспорт, то как в маршрутках или автобусах защищать себя, какая дистанция должна быть и кто будет это контролировать? Здесь такая информация, значит, на Вот эти этапы возобновления экономической деятельности, там был перечень тех объектов, которые будут возобновлять свою работу. На все виды вот такой деятельности разработаны временные санитарно-эпидемиологические правила и требования. И, соответственно, при соблюдении этих требований функционирование этих объектов будет разрешено. При нарушении этих требований, вы все в курсе дела, некоторые объекты приходится приостанавливать их деятельность, потому что не выдерживаются вот эти санитарные требования. На сегодня организованы рейды, совместные рейды по контролю за исполнением вот этих санитарных эпидемиологических правил. Поэтому, что касательно общественного транспорта, здесь также разработаны эти санитарно-эпидемиологические требования. Руководство вот этих транспортных компаний, они должны организовать и обеспечивать соответствующие безопасные условия для перевозки пассажиров. Там правила такие, что будут перевозить в общественном транспорте по, значит, сидячим местам, вот, не допуская уплотненности, переуплотненности в салоне автотранспорта. Вы уже знаете, что такси не больше двух пассажиров должно вести, масочный режим. И при этом в общественном транспорте будут соблюдаться очень тщательно дезинфекционные мероприятия, то есть после каждого выезда все металлические и пластиковые части и салон автомобиля должен быть обработан и должен быть подготовлен для следующего выезда. Дистанция также не меньше 1,5-2 метров, и наши сограждане это должны хорошо понимать, придерживаться принципов социального дистанцирования. Чем мы будем находиться дальше друг от друга, тем меньше будет возможность заразиться. Риск очень высокий. Соответственно, не забывайте о том, что нужно носить маски, обрабатывать руки, мыть постоянно с мылом. И вот эти простейшие правила, они могут помочь нам справиться с этой проблемой. Спасибо. Следующий вопрос. Врачи больницы на Фучика жалуются, что у них нет средств индивидуальной защиты, маски сами покупают и доплату им не дают. Можете прокомментировать данный факт? Ну, касательно, наверное, с доплат, если медицинская организация, которая не привлечена к вопросам борьбы с коронавирусной инфекцией, то есть если нет прямого приема больных или же больница не профилирована в этом отношении, и они не включены в перечень тех организаций, которым положена доплата, этот вопрос, он открытый, конечно. Вот, доплаты выдаются именно по установленному порядку и по тем критериям, которые закреплены в постановлениях правительства, в приказах Министерства здравоохранения. Если этот вопрос, ну, требует больше глубокого ответа, то это можно обратиться в Министерство здравоохранения, мы ответим на эти вопросы. Касательно обеспеченности и средствами индивидуальной защиты, я взял, вот у меня есть остатки на складе этой больницы, городской клинической больницы № 1, то, пожалуйста, маски в остатке 7280, дезсредства 382 литра на сегодня есть, защитные одноразовые костюмы на сегодня утром 60, многоразовые костюмы 10, респираторы 180 штук там есть, очки 30, 32 очков и 40 600 перчаток на сегодня на складе у них имеется. Поэтому при надобности заявка будет рассмотрена и, значит, из гуманитарной помощи тоже будут выделяться средства. Кроме того, администрация городской клинической больницы, у них на это выделены специальные, ну, средства. Они могут сами закупать, часто так оно и происходит, закупают, и поэтому вопрос со средствами индивидуальной защиты на сегодня решен. Спасибо. Кийинки суроо: 27-колонияда дагы эки кызматкер коронавирус жуктуруп алды деген маалымат чынбы? Бул туура эле болуп атат. Бүгүнкү күнү төрт кызматкери табылып, контакттардын баарын текшергенден чыккан. Бүгүнкү күнү дагы үчөө табылды. Бул баардыгын тең ошо лабораториялык тастыктоо менен өткөзүп, ошо баягы калып калбасын деп бүт текшерилип аткан себептен, мынакей, бүгүнкү күнү дагы үч кызматкери табылып, бул атайын дарылоого алынып, көзөмөлгө алынган. Тегерегинде болгон дагы контактылар болуп, байланышта болгондордун баарын изилдеп, эпидемиологиялык иликтөөлөр бүгүнкү күнү узартылып жатат. Рахмат. Нарын шаарынын вице мэри дагы коронавирус жуктуруп алды деген маалымат тарап жатат. Ушул боюнча айта кетсеңиз, анын учурдагы абалы кандай? Учурда ошол текшерүүлөр жүрүп, анткени административный жанакындай орган болгондон кийин ал жерде көпчүлүк барат, көпчүлүк жүрөт. Анан бирин экинин арасында иштеп аткандардан да жанакынтип лабораториялык жол менен чыгып калган учурлар болуп, кайрадан барып текшерүүгө алынат. Оорунун белгилери болгондо, түз байланышта бар болгон контактылар болсо, аны лабораториялык жол менен эле ошол замат тастыкталып атат. Оорулар, бул жугузуп алгандардын арасында ошо вице мэр да бар. Андан мына медицина кызматкерлеринин да бүгүн, мынакей, ошо Нарындан тогузу табылып атат. Анткени аябай жанакындай издөө процесси, иликтөө процессин деген биз ошол жерде кеңейтип, жалпы баарын карап чыкканга деген аракет кылып атабыз. Ошон үчүн мына баардык ошол жерде контактта болгондорду, контактылардын баарын тактап чыгып отуруп, мына кеңейтилген ракурс менен иштеп чыгып, мына бүгүнкү чейин дагы эле ошол контакттын арасынан жугузуп алгандарды толугу менен таап чыгып, ошонун баарын дарылоого алып, жалпы элден мына обочолонтуп, ошолорду толугу менен көзөмөлгө алып, кийин баардыгын үй карантиндерине кармап, ошо бир топ аракеттер менен мына бүгүнкү күнү иш алып барылып атат. Акыбалы болсо, бүгүнкү күндө ал жерде оорулардын акыбалдары азырынча түзүк эле, мындай өзгөчө кооптонууга деле азыр шарт жок ал жерде. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берип өттү. Түз эфирде ЭЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, бешинчи канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЭЛТРдин Ютуб каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК, ЭЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба. Вас проинформировал заместитель министра здравоохранения Усенбаев Нурболот Төлешевич. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЭЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиа-центры, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, а также на радиостанциях Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЭЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК, ЭЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.